Рамазандын биринчи күнү кирип келгенде ким чын ыхлас менен Рамазанды күтсө, биринчи күнү ошол адамда күнөө калбайт дейт. Рамазандын биринчи күнү өтүп кеткен адамдардан дозокко кире турган болсо, 1 миллион адам дозоктон азат болот дейт. Бир ай орозо 30 күн болсо, 30 миллион адам дозоктон азат болот дейт. 30 күн орозо бүткөндө ыйык айттын урматына жана 30 миллион адамды Кудай Таалам азат кылат дейт. Бир Рамазанда 60 миллион адам дозоктон кутулат дейт. Келиңиздер, сиз менен биз орозону тутуп, таравих намаздарды активдүү катышып, кааракелерди урматтап жана тообага чакырып, кечиришип, ыйык Рамазан айында күнөөдөн таза болуп чыгышты Жараткан ар бирибизге насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.